Омин. Алхамдулиллах. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. جزاك الله خيرا كثيرا كثيرا. Урматтуу коноктор, мына өзүңүз канча жылдап, канча айлап ушундай сиздерге чай берейин деп, сиздердин ыраазычылыгыңыздарды алайын, батаңыздарды алайын деп даярданып атып, мына бүгүн максатына жетип, ушунча адамдан дуба алып атат. Кудайым ушул инибизге узун өмүр берсин. Ушул инибизди ушундай даражага жеткизген Салима ажапабызга, ажапа, сизге Кудай Таала ден соолук берсин. Бүгүнкү той сиздин тоюңуз, бүгүнкү кубаныч сиздин кубанычыңыз, ажапа. Анын ата мына бул Асель келинибизди жакшы билебиз. Биз ушундай экенбиз, күн түн молдо киши 24 саат эл аралап жүрө берет экен. Түнкү саат 12де барсак дагы, келинибиз ордунан туруп, «Келиңиз, ака», деп чай коюп, тамагын берип, сыйын көрсөтүп турат. Ушул келинибизди тарбиялаган Мая апа, сизге дагы Аллах Таала ыраазы болсун. Өтө жакшы кызыңыздар бар, өтө жакшы уулуңуздар бар. Биз чындыгында ушул балдар менен сыймыктанабыз, туугандар. Адилет уулум, Кудайым сага узун өмүр берсин. Сен качан дүйнөнү багындырып, бүткүл жер ааламы Кыргызстанды таанымайынча, биз беш маал намазыбызда дагы, тахажжуд намазыбызда дагы дубабызды калтырбайбыз. Бүткүл дүйнөнү багындыр, бүткүл жер ааламына ушундай кыргыз деген инсан бар экенин таанытып. Туугандар, биз диний адамбыз. Быйыл лейлектик бир жигит, билесиздер, бүткүл жер ааламы боюнча Куран жарышы боюнча арабтар эмне деген курандарды окуйт, Иран, Ирак мусулмандары эмне деген куран окуйт, ошолордун бүт баарын алдыга койбосо, жаш, 22 жаштагы жигитибиз жеңип алды. Дагы бир кубаныч: 20 жаштагы бала, Момун Кары деген бала, Бишкекте турат азыр. Бишкекте тарбияланып, Мекке шаарына барып, 30 күн катым куран өтүп берди. Бул деген биздин сыймыгыбыз, туугандар. Кыргыз эли аз элбиз, жакыр элбиз, бирок бизде Кудай Таала балдарыбызды, мынакей Адилетке окшогон, Момун Карыга окшогон балдарыбыздын даражасын асманга, булуттун үстүнө чыгарып коюп. Туугандар, ушундай жигиттерибиз бар болсун. Ушулар менен мен арабтардын көзүм менен көрүп келдим. Рамазан айында көзүнөн жаш агып атат ошол бала куран окуп атса. Бир адам ошол бала да куран окуй албайт экен. Мына Кудайым ушинтип баардык биздин кыргыздын чыгаандарын, азаматтарын, балдарыбызды көтөрө берсин, даражасы жогору болсун. Сөз башка жака кетип калды. Кудайым үй бүлөңө бактылуулук берсин, ден соолук берсин. Кудайым бала чакаңы дөөлөө кырсыктан, курук дооматтан, көрө албастыктардан алыс кылсын. Кудай Таала даражаңы жогору, мындан дагы мартабаңы жогору кылсын. Кудайым берешендигиңе берешендик кошсун, адилеттүүлүгүңө адилеттүүлүк кошсун, байлыгыңа байлык кошсун, боорукерлигиңе боорукерлик кошсун. Кудайым дүнүйөңү жогору кылсын, Кудай Таала мартабаңы жогору кылсын. Бүт ушу адамдар сыймыктана турган инсандардан, сыймыктана турган үй бүлөлөрдөн болгула. Келген коноктор, кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Той деген той, тойдун ээси ар бириңиздердин көңүлүңүздөрдү таап ала албайт. Бар жолуңузда той өткөзүп жүрөсүздөр. Бир жолу даам таткан үйгө миң жолу салам айтты. Баарыңыздар нааразы болбой, ыраазы болуп, үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Кудайым баарыңыздарга ден соолук берсин. Алыстан келген казак туугандар, тынч аман жетип алыңыздар Казакстанга. Биздин кыргыздын сыйын, биздин сыйыбызга ыраазы болуп кеткиле, туугандар. Алхамдулилля, алхамдулиллахи аллази атамана ва сақана ва жаалана минал муслимин. Джазакаллаху хайран касиран касира. Субханаллази саххара лана هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Кудайым баарыңыздарды беш маал намаз окуй тургандардан кылсын. Кудайым да баарыңыздарды алуучулардан эмес, берүүчүлөрдөн кылсын. Кудайым баардыгыңыздарды жүзү каралардан эмес, боорукерлерден кылсын. Кудайым баарыңыздарды эң жакшы, өзү сүйгөн адамдардан кылсын. Кудайым баарыңыздарды хажга, умрага барышты Кудай Таала насип кылсын. Омин деп кол көтөргөнүңүздөрдө колуңуздар кайра жеткенге, жерге түшкөнгө чейин Кудай Таала дубаңыздарды кабыл кыла турган болсун. Баары жолуңуздарды такыбалардан кылсын, баарыңыздарды эң жакшы адамдардан кылсын. Аллах Таала кайсы бир инсанды жакшы көрүп калган болсо, бүт периштелерге кабар кылат: «Мен ушул инсандарды баарын жакшы көрдүм, баардыгы силер дагы жакшы көргүлө», – деп. Кудайым баардыгыбызды ошондой адамдардан кылсын. اهدنا الصراط المستقيم برحمتك يا ارحم الراحمين، امين.